Scholars of Asia теледолбоору бул Казакстан, Орто Азия мамлекеттери жана Азербайжанда жашаган чыгармачыл адамдар менен жолугушуулар. Алар замандан артта калбастан глобалдуу дүйнөдө жашап, ошол эле учурда өз ишмердүүлүктөрүндө кайталангыс чыгыш ыраңы менен Азиянын жүзүн кошо алып жүрүшөт. Бүгүнкү программада Азия дизайнерлери Фахия Халафова, Нариман Григориан, Сергей Шабунин. Саламатсыздарбы. Американын атактуу дизайнери, мен кийимдердин үлгүсүн түзбөйм. Мен кыялдарды орундатам. Анткени мода бул эмгелге эмес, бренд дагы эмес. Бул кандайдыр бир биздин ичибизде болуп жаткан чоң нерсе деп айтканы бар. Ал эми башка америкалык Марк Твен адамга кийим көрк берет. Жылаңач адамдар коомчулукка аз таасир калтырат. Кээде эч кандай мааниге ээ болбойт деген. Чындыгында бул сөздөр менен макул болууга аргасызбыз. Себеби мода адамдардын тенденциясын ээрчүү адаты, өзүнүн коомдук же материалдык статусун баса белгилөө менен түшүндүрүлөт. Ошондуктан мода бул адамдар тарабынан түзүлгөн эпидемиянын бир түрү. Ошентип биздин бүгүнкү Colors of Asia программабыз бизди таң калдырып, кубандырып, көптөрүбүздү бактылуу кылган белгилүү таланттарга арналмакчы. Биздин биринчи каарманыбыз балетмейстерден дизайнерлике жеткенче узак жана татаал жолду басып өткөн. Салыштырмалуу кыска мөөнөттүн ичинде мурунку бийчи өзүнүн шоу балетин уюштурганга, режиссер коюучу катары чыкканга жана чыгармачылык менен жараткан эмгегин атак даңктын туу чокусуна жеткирүүгө, кийинчерээк ошол эле хоббиси катары алып жүргөн жөндөмдөөлүгүн негизги иши катары талантын аркалап кетүүгө жетишкен. Бүгүнкү күнү анын аты мода индустриясы менен тыгыз байланышкан. Сөз Саркеш жана таланттуу ташкенттик дизайнер Нариман Григориан тууралуу болуп жатат. Ал Colors of Asia программасынын чыгармачыл тобун жылуу маанайда тосуп алып, өзү тууралуу жана келечектеги пландары менен бөлүштү. Заканчивал хореографический институт. На первом курсе своей учебы, на первом курсе хореографического института хореографиялык институтту бүтүргөм. Окуп жүргөндө биринчи курста каржы жагынан кыйналгам. Анткени облустан шаарга биринчи жолу келип, өзүмдү камсыз кылуу кыйын болгон. Я приехал в столицу, я человек из области. Я приехал в столицу, и мне было тяжело, на самом деле. Я попросил однокурсницу, у меня были две. Мага чындыгында эле оор болгон. Үч тааныш кызым бар эле, курсташтардан болчубуз. Аларга келгиле, өзүбүздүн чакан шоу балетибизди түзөбүз деген сунуш киргизген. Ал учурда бул мода болуп турган. Ошентип ал кыздар менен шоу жасай баштадык. По каким-то кабакам, по каким-то ресторанам. И вот тогда, в целях экономии, может быть, наверное, я чогуу кайсы бир көңүл ачуучу жайларга, ресторандарга бара баштадык. Ошол учурда каражатты үнөмдөө максатында материалдардын кесиндилерин алып, андан шоу балеттерге юбка, кофта жана башка түрдүү формаларды тикчүмүн. И вот, наверное, это и стало такой таким началом, да? Менимче ушул башталышы болгон. Андан кийин ушул тармакка кызыгуулар арта баштады. Мага материалдарды кантип кесип, кандайча тигиш керектиги кызык болгон. Мен тагы ушул тигиштердин технологиясына, дизайнерлике, бычууга кызыктар болуп калдым. Технологии раскроя. И тогда вот у меня уже на втором или на третьем курсе института я подумал, что пойду-ка я. Экинчи үчүнчү курстарда моделер дизайнерлердин кечки окууларына бара баштадым. Анда бычууга, модельдерди түзүүгө үйрөтүштү. Аны ийгиликтүү бүтүргөм. Жыйынтыгында Саркеч дизайнер болуп, минтип сиздердин алдыңыздарда отурам. Я общаюсь с вами как дизайнер Нариман Григориан. Саркеч дизайнерлер өзүнө эксперименттерди жүргүзүү, жаңы, заманбап, стилдүү, кооз буюмдарды жараткандан рахат аларын эч жашырбайт. Ошол эле учурда ар бир жараткан эмгектеринде өзбек улуттук түстөрүн, өзүнүн коллекцияларына эбегейсиз кооздукту, өзгөчөлөнгөн стилди берип турат. Вы знаете, когда мне приходится притрагиваться к нашей ткани, к нашей национальной ткани, такой как икат, адрас, когда мне приходится с ней работать. Сиз билесизби, мен биздин икат жана адрас сыяктуу улуттук кездемелерди кармаганда, кайсы бир костюмдарда дүйнөлүк тенденцияны, стандарттарды колдонууга өтөм. В изготовлении, в использовании нашей национальной ткани я, конечно, прибегаю к каким-то мировым
таким стандартным. Что-то получается очень красивое, не совсем такое вот прям. Абдан кооз, кадимки улуттук кийимдерден башкача кийимдер жаралат. Албетте, биздин кездемелердеги үлгүлөр түркүн түстөгү өңдөрдү тааныштырууга муктаж эмес. Алар өздөрү эле ажайып кооз. Анан жыйынтыгында окумуштуудай костюмдар тигилет. Кийимдерди түрдүү көрсөтүүлөргө алып чыгабыз. Алар дүйнө жүзү боюнча жакшы бааланат. Сами за себя, и в итоге получаются очень роскошные наряды, которые во всем мире ценятся, которые также мы представляем на различных. Ошондуктан эл аралык көргөзмөлөрдө, фестивальдарда бизди куануу менен тосуп алышат. Аларга башка чет элдиктер сыяктуу биздин кездемелер өзгөчө таасир калтырат. Ар дайым таң калуу менен карашып, керек болсо кармалап көрүшөт. Кездемелер менен кантип иштерибизди билгилери келет. Туурасынын ичкелигине таң калышат. Себеби мындай кездемелер менен иштөө эки эсе оор болот. Они очень удивляются, что она имеет очень узкую ширину, что вдвойне тяжелее работать. И когда они все... Бары карап жатканда, мен биздин улуттук кездемелерден тигилген кайсы бир костюмдардын жаралуу процесстерин айтып берем. Алар абдан таңданышат. Из нашей национальной ткани, они очень удивляются. И для них это изделие становится очень эксклюзивно. Наримандын чыгармачылыгында сүрөткө түшүү менен имиджлик роликтерди түзүүгө өзгөчө көңүл бурат. Чындыгында бул видео чыгармалар жөн эле роликтер эмес, алардын кызыктуу, бүйүр кызыткан сюжеттери бар. Күчтүү драмалык жана профессионал режиссер тарабынан жаралган чакан тасма деп атоого болот. Бүгүнкү күндө мен өзүмдүн чыгармачылыгым жана талантым менен бүт дүйнөнү болбосо дагы жок дегенде өз атымды мода жаатында бир даражага көтөргүм келет. Менимче менин колумдан келет. Кандай болсо дагы бир орунду ээлейм. Мага алдыга жылууга, жаратууга, түзүүгө, кийимдерди тигүүгө, ички дүйнөмдөн чыккан кооздукку, ой чабытымды толук ошого арноого күч-кубат берип келген негизги максатым ушул болуп саналат. Это и есть основная цель, которая мне дает силы продолжать двигаться дальше, творить, создавать и всю свою фантазию, весь свой талант применять для того, чтобы каждое мое детище было красивым и достойным. Эгерде сиз Википедияга баш багып, биздин кийинки каармандын атын жаза турган болсоңуз, анын чыгармачылыгында Азербайжандын улуттук жана фольклордук кийимдери басымдуулук кыларына күбө болобуз. Ал моданын жалпы тенденциясын чеберчилик менен өздөштүрөт. Искусствонун тарыхын, костюмдардын көркөм өнөрүн жакшы билет. Чыгыш менен батыштын идеалдары дизайнердин кийимдеринде мыкты айкалыштырылган деген жазууларды окуй аласыз. Фахрия Халафова. Бул ысым Азербайжанда ошондой эле башка мамлекеттерде белгилүү. Ал мода тармагындагы ийгиликтерин өзүнүн таланты, өзгөчө шыгы, чыгармачылыгы менен багындырган. Эң кызыктуусу анын жогорку билимин тастыктаган дипломунда адамдын мээсинин нейрофизиологиясын изилдөө кесибинин ээси деп жазылган. Албетте, бул адамдын сулуулукту кабыл алуу сырларын билүүдө оң таасир тийгизген. Мен илхомду ар дайым апамдан алчумун. Ал өзүнүн окумуштуу болгонуна карабастан, ар дайым кооз кездемелерди сатып алып, андан кийимдерди тиккенди жакшы көрчү. Уактысы жок болгонуна байланыштуу, анда кездемелердин запастары көбөйүп, тиккенге жетишпей калчу. Мындан улам 2000-жылы өзүмдүн эң алгач коллекциямды апамда бар болгон кездемелерден жараткам. Коллекцияны болсо, мунайдын сулуусу деп атагам. Фахрия Азербайжандын маданиятын баалайт. Ошондуктан чыгармаларында улуттук кийимдин ар түрдүү элементтерин колдонот. Ошону менен катар дүйнөдөгү заманбап моданын тенденцияларын унутта калтырбайт. Натыйжада айымдардын бардык сулуулугуна басым жасаган кийимдерди жарата алат. Коллекцияларды жаратууда мен ар дайым аларда Азербайжандын улуттук маданиятынын сулуулугун, байыркы тегин, бай салттарын камтыганга аракет кылам. Менин коллекцияларым өзүнүн кайталангыс өңдөрдүн коллекциясы менен айырмаланып турат. Муну мен жеке көз карашым менен көркөм өнөрдүк чыгармачылыгыма таянуу менен аткарам. Биздин каарман нейрофизиологтун дипломунан тышкары көркөм өнөрдүн тарыхы боюнча илимий даражага ээ. Азыркы учурда Азербайжандын көркөм өнөрдүн ардактуу ишмери Фахрия Халафова окутуу иштери менен дизайнер борборун жетектейт. Сейчас в моде наблюдается бум в
восточного стиля. Азыр модада чыгыш стили ыргалды өнүгүп жатат. Мени бул абдан кандырат, анткени өзүм бул тармактагы чыгыш стилинин өкүлүмүн. Бүгүнкү күнү жеке коллекцияларымды тааныштыруу менен Европада жана башка мамлекеттерде чыгыш дәүетиндеги коллекцияларга кызыгуу артып жатканына күбө болуудамын. Халафованын чыгармаларында айрыкча өңдүр маанилүү ролду ойноору эч кимге деле жашыруун эмес. Түстөр аркылуу ал өзүнүн сезимдерин, жогору жакка болгон мамилесин билдиргиси келет улуттук өзгөчөлүктөргө, чыгыш даамына жана кабыл алуусуна басым жасайт. Я очень люблю фиолетовый цвет. Мен кызгылт көк түстөн тартып, анын кошумча өңдөрүнө чейин, тагыраагы кара кочкул түрлөрүн дагы жакшы көрөм. Анткени бул түстүн кыскача түшүндүрмөсүндө бул акыл эстин, ойлоо жөндөмдүүлүктүн өңү жазылган. Андан башка Азербайжандын улуттук костюмдарына таандык болгон көптөгөн түстөрдү жакшы көрөм. Бул кочкул кызыл, зайтун, жашыл жана кызыл, өзгөчө күйүп турган кызыл жана дагы сары күрөң түс. Сүрөтчү моделлер катары Фахрия Халафова мода дүйнөсүндөгү көптөгөн белгилүү фестивалдарга катышат. Анын капчыгында бир катар абройлуу сыйлыктар бар. Албетте, мындай сыйлыктар чыгармачыл адамды дагы да жаратууга, эмгектенүүгө, изденүүгө шыктандырат. Мен эки ирет Казакстандагы жогорку мода фестивалдарына катышкам. 2016 жылы белгилүү европалык Fashion for Europe фестивалында менин коллекцияларым эң кооз деп табылып, мага гран-прини ыйгарышканы мени абдан кубандырган. Гран-при этого фестиваля. Это было очень для меня знаменательно, а также мен үчүн бул абдан баалуу жана дагы Париж мода фестивалына чакыруу алганыма баа жеткис байлык деп эсептейм. Ал Oriental Fashion деп аталат. Мында чыгыш стилиндеги костюмдар көрсөтүлөт. Бул фестивалда дагы менин коллекциям эң кооз, эң мыкты деп таанылган. Этот фестиваль признал мою коллекцию как самую красивую и самую яркую. Дизайнер ар бир жараткан эмгегин жакшы көрүп, ал туурасында көпкө кеп куруп берүүгө ардайым даяр. В этом наряде уникальный орнамент. Бул кийимде өзгөчөлөнгөн бута оймосу колдонулган, бирок ал гүлдөрдүн арасында стилге салынган. Бул чыгыш гүлдү орнаменти болуп саналат жана мен айтып кеткен кочкул кызыл түс. Этот наряд, он полностью символизирует и характеризует собой. Бул костюмдагы элементтер оймо чиймелер толугу менен Азербайжандын улуттук кийимдерин мүнөздөйт. Ал таза жибектен жасалып, мен жакшы көргөн назик кызгылт көк түстө. В этом наряде отражены самые главные элементы азербайджанского национального костюма. Бул кийимде Азербайжандын улуттук кийиминин маанилүү элементтери чагылдырылган стилдүү бешмант, бүгүштүрүлгөн юбка, бардыгы атайын жабдылган. Албетте, жеңи коңгуроо сымал кеңейтилген. Булар Азербайжандын улуттук кийимдеринин негизги элементтери жана дагы кооз баш кийим. Ал арахчин деп аталат. Парижде өткөн чыгыш модасынын фестивалында Фахрия Халафова өзүнүн жаңы коллекциясын ийгиликтүү тааныштырган. Ал эми өткөн жылы бир нече көйнөктөрү белгилүү Эрмитаж музейинин кийимдер галереясынын фондуна кошулган. Бүгүнкү күнү дизайнер кайрадан жаңы идеялардын үстүндө изденүүдө. Муну өтө тырышкандык менен аткарууда, себеби дүйнөгө сулуулук тартылуу анын башка артыкчылыгы. Интернеттин доорунда технологиялардын өнүгүшү менен дээрлик бардык мода дүйнөсүнүн дизайнерлери жеке продукциясын алдыга жылдырууда, өздөрүнө жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачышууда. Алардын баарын атап отуруунун кажети жок деп ойлойм. Анын ыкмалары жана алдыга жылдыруу үчүн мода дүйнөлүк ыраазычылык алда канча кызыктуу, жарык жана мобилдүү болуп калды деп айтууга жетиштүү болот. Бул белгилүү казак дизайнери Сергей Шабунин көптөгөн кыйынчылыктарга моюн сунбай, жаңы коллекцияларын жарнамалоонун башка жолдорун издеп жаткан учуру. Сергей Шабунин биздин программа менен болгон жолугушууну Алматыдагы белгилүү антиквардык дүкөнүндө белгиледи. Анын ичине кирээр менен байыркы баалуу буюмдар менен кооздолгон бул ресторанга дизайнер бизди бекеринен чакырбаганын түшүндүк. Бул жерде сөзсүз түрдө бир кызыктуу окуя болгондой. Бул туурасында кийинчерээк сөз кылабыз. Азыр болсо эң эле жогорку суроо талапка ээ болгон казакстандык дизайнердин ийгиликтери туурасында кеп козгойбуз. Наконец мы выходим на европейский рынок, нас заметили. Акыр аягы Европа рыногуна чыктык. Бизди байкашты. Кийинки жылдан тартып Треной көргөзмөсүнө бара баштадык. Ал Парижде. Бул дүйнө жүзү боюнча 500 дизайнер катышкан тандалма көргөзмө. Биз дагы ага акыры жеттик. Буга 10 жылдан бери даярданып келе жатканбыз. Эми бизди байкашты. Биз эми ал жактабыз. Теперь нас заметили.
Шабунин Мырза жеке коллекцияларын дүйнөнүн көптөгөн подиумдарына алып чыккан. Бирок Треной мода дүйнөсүндөгү эң эле белгилүү көргөзмөлөрдүн бири. Ага конук катары ири компаниялардын, холдингтердин өкүлдөрү, белгилүү мода тарыхчылары жана шоу-бизнестин мега жылдыздары келишет. Башкача айтканда, бул таптакыр башка деңгээл. Нас заметили, наверное, потому что мы стали более стабильной массой. Бизди туруктуу белги болгонубуз үчүн эле салышты. Бизге келген тапшырыктар менен камсыз кыла алабыз. Тапшырыкты кечиктирбей, үзгүлтүксүз убагында жеткиребиз. Азыр биз иштеп жаткан стилде акыркы 5 жылдан бери алектенип жатабыз. Менимче биздин белгини түзүүдөгү башкы ДНК дал ушул чыгарылыш. Ага чейинки бардык коллекциялар бул өзүңдү изденүү, сыноо болгон. Менин пикиримде ар бир дизайнер бул жолду басып өтүшү керек. Топтоостон изденүү абзел. Должен искать себя, не останавливаться. Бул дизайнердин аты азыр өлкөдө абдан эле популярдуу жана туруктуу бренд болуп калганына көнүп деле калды көрүнөт. Ага көптөгөн белгилүү кишилер кайрылышат. Арасында ырчы Айжан Нурмагамбетова жана Ситора Назаровалар бар. Основная наша клиентка, то есть наш Биздин негизги кардарыбыз бул дүйнө таанымы кеңири, өзүнүн сырткы келбети менен көп нерсени түшүндүргөн. Жерде басып жүрүүчү аял эмес деп дагы айтсак болот. Мына биздин адамдар ушулар. Ооба, чындыгында эле Треной эл аралык мода көргөзмөсү олуттуу иш чара. Азырага абдан кылдат даярдык жүрүп жатканы белгилүү. Бул бир эле жаңы коллекция, жаңы образдар эмес, аны алдыга жылдыруудагы түрдүү ыкмалар. Сегодня мы снимаем фэшн-фильм. Это фильм о новой коллекции. Бүгүн биз фэшн тасма тартабыз. Бул жаңы коллекциялар жана анын маанайы туурасындагы кино. Кинодо 3 каарман катышат. Албетте, 3 жаа дагы бар. Идеясы болсо төмөнгүчө. Аял бул көп кырдуу. Ал гүл алат, ал кубана алат, ал табышмактуу. Ал гүлдөрдү жактырат, ал жылмаюуну жактырат. Ал абдан таң калыштуу. Бул өзүнүн дүйнөсүндө жашаган адам. Мына ал өзүнө кандайдыр бир дүйнөнү түзүп алган. Жана ага анын айланасында болуп жаткандар таптакыр маанилүү эмес. Себеби ал дүйнөнү кооздоого жаралган. Фэшн тасманы жаратуу идеясы Сергейге таандык. Анын айтымында бул чакан чыгарма коллекциянын өзү эмес, анын маанайын көрсөтүп, адамдарда эмоционалдык белгилерди жаратыш керек. Чакан тасманы потенциалдуу кардар көргөндө ал ага арналганын сезиши кажет. Менин пикиримде бул Казакстандын аймагындагы алгачкы фэшн кино жана өлкөдөн сырткары таркайт. Себеби биз ири тарыхты түзүп жатабыз. Биздин образдар чыныгы, сулуу, даражалуу аялдын музасы. Тактап айтканда, Сергей Шабуниндин элестетүүсүндөгү каарман. Софья Шмуль, Татьяна Воронцова жана Катрин Гольцман сыяктуу белгилүү модельдер алардын алдында кызыктуу, бирок жеңил эмес тапшырма турганын жакшы түшүнүшөт. Анткени бул кинодон дизайнердин ошол эле жаңы коллекциясынын тагдыры, ийгилиги көз каранды. Сергей Шабунин бул бүтүндөй дүйнө. Бул жөн эле дизайнер эмес, ал дүйнө. Сулулуктун, кооздуктун дүйнөсү. Себеби азыр көптөгөн дизайнерлер чыныгы сулуу, стилдүү аял болуу мүмкүнчүлүгүн бере албай келет. Караңыздарчы, биздин кооз шляпаларыбыз бар. Кездемеси, тигилиши, жасалгасы, өңү, анын түстөрү көп, анын байлыгы бар. Бул өзүңдү сезүү мүмкүнчүлүгүн, өзүңдү башка жагынан көрүү жөндөмдүүлүгүн берет. Сен аял катары өзүңдү ачып бере аласың. Ал эми заманбап дүйнөдө чыныгы аял болуу чындап эле маанилүү. Фэшн тасманы жана Сергей Шабуниндин жаңы коллекциясын ийгилик күтүп турат деп терең ишенебиз. Айтмакчы, келиңиздер, Шабунин мырза жакынкы убактарда кандай тапшырмаларды койгонун сурап көрөлү. Эмнеси болсо да, биз продукциябызды сата баштайбыз деген тапшырманы коюп жатам. Дизайнерди сатыктан башка эч нерсе белгилүү кыла албайт. Ал канчалык көп сатса, ошончолук ийгиликтүү.
жогорку искусство менен алектенем деп айта албайм. Мен өзүмдүн жан дүйнөмдү жаратам. Бул дүйнөгө канчалык элхом келсе, ошончолук жакшы болот. Кана эмесе достор, бүгүн биз сиздерди биздин аймактагы кээ бир дизайнерлер менен гана тааныштырдык. Кийинки чыгарылышта бул кесиптин таланттуу өкүлдөрү менен дагы да болсо тааныштырабыз деп үмүттөнөбүз. Анткени алар чындап эле оозго алардык эмгектерди жаратып келишет. Мода экономиканы өнүктүрүүгө түрткү болот. Ошондой эле адамдын кийими, ишеним жаратууда маанилүү роль ойной турганын унутпашыбыз керек. Сиздер менен Colors of Asia программасы болду. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө.